Benim 20 yıllık ömrüm şu çekere döktü. 20 yılın içinde türkün okuyalar buldu. Şu yerde akırı Kırgızistan'ın yeri ekenin anıktap şu keşi barıp bu yerde Özbekistan postun selayı postu busturuyoruz. Özüyle kanca. Bir zaman 16'sı menen dübüldet ücürel alıp koydu. Azırkı nememen alganda misal üçün bir köprenin ele özü kanca turat. 15 milyon 16 milyon son menen bir köpere kuruşadı. A 1 kilometr asfaltın özü kanca turat. Мына бүгүнкү күндө 80 гектар жер, 1 километр асфальт, бир чоң көпүрө, мына ошо окшон көпүрөнү Өзбек Республикасынан ушу өзүнүн күчү менен Кыргызстандын өзүнө ээ кылып койду. Таможня курулуп койгон зданияларын баарын буздуруп, бүгүнкү күндө Аксы Алабыкка чаткал жолун ачып отурат. Үзөнбаев бар болсун. Ар бир жерде ушундай жигит бар боло турган болсо, мисалы үчүн Баткендеги согуштун үйүнө келип жанатып атып нетип кетип атышат. Ошол жерде ушул Жөнбаевтен бирөө болгондо бир мынча энелер балам деп боздобойт болуш керек деген ойдомун. Ушуну доказать этип жүрүп алып койду. Эгер Кыргызстан ушинтип ар бир инсан ушинтип чыга бере турган болсо Кыргызстандын оголо көп жери Өзбекстанга өтүп кеткен. Ошолор бүт кайтат эле да. Эки элдин ынтымагы эч качан бузулбайт. Өзбекстандын жөнөкөй дыйкан адамдар келип аксы кетип болуң. Ана жүгөрүн ичинде сизди кармашы бекинишип жатат. О, жаңгактын үстүндө снайпери бар. Ано кепадаңды атышат деп жөнөкөй өзбектер эскертип жатышты. Бул деген ошол элдин эки элдин ортосунда болгон мамилеси. Алар эч качан душман болбойт. Өзбекстан чоңу мени колтуктап жетеледи. Бактыга деди, мен сизди жардам берет деп келсем, автор өзүңүз экен го. Бактыга андай кылбаң. Көкүдөн 1 миллион алың. Сиз аралашпай эле коюң, биз чечип алабыз деди. Деди мен айттым, жолдош Алансеке, сиз капа болбоңуз. 1 миллиард берсеңиз де болбойт. Мамлекеттик чегара бул биздин жер сатылбайт эч качан. Баягынан эч үмүтүңүздү үзүп коюңуз дедим. Ушу менен балдарын айтты мен сизди уурдатып кетем деди. Келе берсин деди. Мен курал жетерлик даяр дедим. Пулеметим да бар атам десем. Мен сизди самолет вертолет уурдатам. Вертолетиңа штингерим да бар дедим. Атып түшүрөм. Болду ушу менен таркадык. Кыргыздын жеринде туруп кыргыз корболобу деп ушул жерге анан пахталарын тергиздирбей 4 солдат менен 30 спецназына каршы турганбыз. Кылмыш жазасыз калган жерде кылмыш өркүндөйт. Бастырып кирген ар бир атканы ошого жараша жообун алып жазаланса, экинчи андайга басып кирбейт. Мына ошондой татыктуу жоопту алгандан кийин Өзбекстан тараптан бул жакта эч кандай ашыкча эмелер азырынча жок. Бирок ушуларды тез арада чек араны чечип, делимиз демаркация кылып, ал жерлерге сынтарларын тартып, чек араны бөлмөйүнчө, марлуурлукта токтобойт. Мына өтүп нар өрөткөн кишилерди кармап